Аккордеон – француз сөзі. Қырғызша которғанда қол гармоникасы дегенде түшіндіреді. Фортепианаға оқшып, оң басқыштары бар, жана аспаптың тарихы үйлемі гармоникасын ойлып табудан басталады. Әлемі башаты қатары шен деген аталыштағы қытайлықтар үшін ұйық аспап саналады. Анда доғышты чығару үшін еркін термелі үші тілчелер қолданылған. Тілчелер бамбуктан жасалған резонатордық корпусқа бекітілген түтікчеге орнатылған. 1770-ші жылдары Чех ұлытындағы орган ұстасы Франтишка Киршника тілкелерін, андан соң кичинекей органды ойлап тапқан. Музыкалық бұл аспаптың доғышы аваның тасірінде дірілдеген темір тілченің жардамы менен шығады. Әртеменен келгенде, қачамында дайырданғанда алдынан жарым саат 40 минут ұшыл көнігі ғаммалар сөз ойнашыз керекті. Мысал үшін футболистер, спортсмендер жарышқа шығардан бұрын жарым саат, бір саат машығышып жүре өріп көп ойлада стадионда. Футболистер де қашындай. Алар машықпай тұрып шықса, тарамыштары, тамырлары үзіліп кетіші мүмкін. А біздің қолымыз қожойып қатып тұрған мезгілде ойнасаң ошашпай қалады. Мына пальцының мына жерлері салалары сезімі ойғын болған болып қалады да, ана кішіне ойнасаң ана бар жағы ой қонып тұрған манжаларын іштей бастайды. Ошон үшін студенттерді де дайым ашу бірінші гамма көнігілерді ойна деп тұрады дертімді. Аккордеон бұл қырғыз елінде соғыстан кейінгі жылдары келіп қалғанда ошол жылдары башка улуттун адамдары ойноп анан қырғыз елінде ошол аспап аябай жагып калган го дейм да. Комуз, кыяк, чоор, чопо чоор, сыбызгы анан келип туруп аккордеон бизге кандай десем элдик аспап болуп калды да. Ар бир экинчи үчүнчү адам ойнойт азыр. Себеби дегенде мунун ушу добуш аябай когуз чыгат да. Анан айтып калам ушу кыргыз эли угуу сезими аябай күчтүү экен деп эсептейм да мен. Болбосо канча толгон токой аспаптар бар. Келип-келип ушул аккордеонго көп жабышып ойноп калдык. Бала кезибизден телевизордон көрүп Исфа Абдыкадыровдун ойногонун Мама Томоров, Түгөлбай Казаковдор ойноп жүрдү. Ошолорду угуп көрүп эле анан умтулуп өзгөндө музыкалдык мектепке барып 6-классымда окуп калгам.
Ошол жерге кирип 5 жыл окуп, 77 жылы бүтүп анан могу жерге келип тапшырып, ушул жерде мен уланттым окуумду. Анан башка орус улутундагы, украин улутундагы, немис улутундагы мугалимдер иштечү. Аябай күчтүү мугалимдер. Ошолордон сабак алып калдык. Экиден алып атасың. Бала мүдүрүлүп ойнай алып аткан жерисин улап ойношуң керек. Кош ойношуң керек, алдыга сүйрөшүң керек. Ушунтуп отур анан балдарды үйрөтөсүң. Азыр эми аккордеонго болгон балдардын кызыгуусу да аябай дагы көбөйүп кетти. Мускал мектептерде да көп ойноп атат балдар, биз да ойноп атат. Алдан школадан бүтүп келген балдар бизге келип атышат да. Бизде бүткөн балдар Бишкекте консерваторияда окуп атышат. Андан бүтүп келишти. 4 бала менен чогуу иштейт. Мен бүтүргөн балдар ушул жерден. Ой, эми туура, эми туура, стоп. Азыр мен 2 балам Якутияда окуп атат. Бирөө 2-нчи курста, бирөө 1-нчи курста. Ошол жакта ошол кадимкадагы современный заманбап ошол выборный аккордеондо ойноп атышат азыр. Концерттерге чыгып. Эми бизге дагы келип отуруп, эми ошол системаны киргизейин деген оюбуз бар да. Бул жактан мелодияны алып ойносоң, бул жактан да ошол 2-3 голосун терип ойногон аябай ыңгайлуу да. Анан ошол 2 баланы ошол жакта окутуп атабыз азыр эми. Аларда эми условиялары, шарт аябай жакшы экен. Бирөөсүнө 1,5 миллионго рубльга аккордеон алып берди окуу жайы. Биз 1-нчи курска 1 балам бүтүп барды. Ага 550 000 алып берди. Алар бүтүп келсе, бири Бишкек иштеп калса, бири бияка келип калса, ошо системаны биз киргизебиз да. Кийинки муундарга биз ошол выборный аккордеонду киргизип ойнотуп койсок, дагы бир жакшы ийгиликтер жаралат деген ойдобуз да. Азыр дүйнөлүк немелерде, конкурстарда ошо выборный аккордеон менен ойногондор утуп кетип атат да. Чыгармаларды негизинен ойноо эрежелерин биз кайра-кайра кайталай беришибиз керек да. Буларгачы кайра-кайра айтып же үйрөтүп бүткүчөңдү биз үйрөтүп турабыз. Кымаларды, гаммаларды ойнош керек. Этюдтарды ойнойбуз, дүйнөлүк классика, полифонияларды ойнойбуз. Ошол менен биз балдарды тарбиялайбыз да. Анан биздин студенттерге биз көп айтабыз. Болбо дегенде бир күн 2,5-3 саат отуруш керек да күнүмдө. Болбосо 5-6 саат. 5 мүнөттө 1 сааттан эс алып, кайрадан ойноп. Ансыз ийгилик жаралбайт экен да. Түйшүк бар, бирок келечеги жакшы. Балдарың жакшы бүтсө сен о 4 жыл, 5 жыл кыйналган мээнетиңди, кыйынчылыктарды унутуп деле каласың. Сен ал балдарын башка жогорку окуу жайларына тапшырып, конкурстарда ойноп, чоң-чоң призлерди алып утуп турса, анан жүрөгүң жылып, сүйүнүп, мына мен өстүрүп койгон мен музыкантым, шакиртим деп сүйүнөсүн. Тиги иним Ранаттагы өзүм колумда окуган да кичинесин. Аны мен 3-нчү класстан окуткам, сенен күчтүүрөөк чыгарайлы деп. XIX кылымдын башында Христиан Бушман аттуу берлиндик уста музыкалык аспаптарды күйгө келтирүүнү жеңилдетүү үчүн тилче камертондорду иштеп чыккан. Ал темир тилче орнотулган кичинекей куту болгон. Камертондордун ар бири белгилүү бир тонго карата күйлөнүп, абанын таасиринде добуш чыгарган. Кийинчерээк ал
камертондорду бириктирип, жаңы музыкалык аспап, үйлөмө гармоникасын түзгөн. Уста муну менен гана токтоп калбастан, камертонун өнүктүрө берген. 1877 жылы Бушмандын камертонуна окшоштурулуп жасалган пиалино деп аталган аспап балдар оюнчугу катарында Англияга алып келинген. Дүйнө элдердин музыкасын ойнойбуз да, классикалык музыканын, бактын музыкаларын, Моцарт, Гендер ушуларды ойнойбуз. Муну биз сөзсүз балдарга үйрөтүшүбүз керек классикалык музыкаларды. Ал дагы аябай бай нерсе да, аны үйрөнбөсөк болбойт. Аны сөзсүз түрдө үйрөнүшүбүз керек. Анан мына элдик музыкалардан орус элинин музыкасы, украин, белорустардын музыкасы, поляктардын ырлары, чыгармаларын ойнойбуз. Анан кыргыздын обондоруна келгенде эле ушу баягы эсептелүү эле чыгармалар менен калып калганбыз да. Анан ушуну кимдир бирөө жазыш керек экен да. Эми жазыш дегенин билесиңер да, бир саат, эки саатта бүтпөйт, айлап, жылдап кетесиң да, жүрө бересиң жазып. Кээде отурганыңда илхамың келген болсо, бир бет, эки бет жазып саласың. Илхамың келбесе, бир тактыда жазып отура бересиң да. Биз окуп жүргөнүбүздө Бишкекте консерваторияда ал убакта институтство болчу. Сурсуков, Лагиненко, көптөгөн баянисттер ушу кыргыздын обондорун иштеп чыккан да, кыргызча китеп жазып, кыргыз элдик музыкалар, обончулардын ырларын иштешип китеп кылып чыгарган да. Ошол кишилер көө кетип калды да, Саев Торкагандан кийин көө кетип калды. Анан бизде эч ким калбады деп эми айтпайм, эми иштегендер бар, иштеп атышат. Анан мен ушул жерде окуп жүргөн мезгилде эле ошондой обработка жасап, аккордеонго салып обондорду, кыргыз обондорун иштегим келчү да. 82-83 жылы Кудайберген Темировдун бир Кыргызстан деген обонун иштеп чыккам. Кийин анан китеп, биринчи китебиме киргизгем ошол кишинин обонун. Анан бир обонду жазгандан кийин кызыгуулар кайра пайда болуп, обон жагып калса эле ошого отуруп каласың да. Анан Рысбай экебиздин обондоруна көп отуруп калдым. Жаздым, чыгардым. Түгөлбай экенин обонун. Анан Жумабелдин Шералиевдин сүрөтү турат. Бул аксакалдын обондору дагы аябай. Сонун обондору бар да. Ал барып шаттык жүзүндө ушул обонун иштедим. Кыштак четинде. Мен мисалы үчүн мына Нарын вальсындагы бир 2-3 вариантын жазгым келип жүрөт да. Бир эле вариант менен токтоп калбасаң, биринчи вариант, экинчи, үчүнчү вариант деп ошондой кылып иштегим келип жүрөт. Нарын вальсы өзүнчө эле бир океан да. Чеги жок. жылы Иолина музыкалык аспабы белгилүү веналык орган устасы Кирилл Демиандын колуна тиет. Уста өзүнүн Вида жана Карл аттуу уулдары менен аспапты жакшыртып иштеп чыгып, 1829 жылы 25 майда бул музыкалык аспапты ойлоп тапкандыгы боюнча патент алып, аккордеон деп атаган. Ошентип аккордеон деп аталган жаңы музыкалык аспап пайда болгон. Кыргыз музыкасы дагы өзүнчө бул дүйнөлүк музыкада орду бар да.
бизди музыканы кан адам жүрөк эл жүрөт. Комузду кыякты ойногондо дүйнө эл ыйлагандарында көрдүк го, угуп алышып. Ушунчалык сом добуштар чыгарат. Аккордеон менен чыккан оңчу кыргызда көп да, аябай. Анан муну эми орду чоң болуп атпайбы? Кошкон салымы аябай чоң. Бул аккордеон менен ойно ырдап канча бир тоондор чыгып кетти. Канча деген оондор чыгып. А элдик мурунку мынау залкалы оончулар болсо бул элдик оондорго таянып жазылган. Ошол үчүн кыргыз музыкасына аккордеону кошкон салымы аябай чоң да. Экинчи китеп чыгарып алдым, эми үчүнчү китепке Мамат Омаровдун баягы комсомолдук убадам, эмнеге сенден катал албайм, ушул ырларын киргиздим. Устат шагирт деп бир мындай атын коюп китептин. Мамат Омаровдун ушул Рыспайкен ырларына, залкалдардын ырларына абдан өзүнчө бир китеп кылып чыгарсам деген ойлорум бар да. Эмгектенип жүрө берсең эле бир жакшы чыгарма бар, жаралып кетет экен да. Ошон үчүн талыкпай эмгектениш керек экен. Анан жашым анча болуп калды, карып калдым демей жок. Чыгармачылыкта жүрөгүң жаш да бар. Иштей бересиң, жаза бересиң, ойной бересиң. Жел менен болгончу муну жел кыяк деп койсун деле болот да. Мен ошону Бишкектен угуп келип, ыраазы болдум жел кыяк. Жел менен иштеп атпайбы.